Баткен шаарында биримдик жана тилектештик аталышындагы Баткен облусунун жаш тынчтык демилгечилеринин арасында облустук дебат турнири болуп өттү. Бул иш-чара улуттук демократияны колдоо фондунун колдоосу менен жана тынчтык демилгелери коомдук бирикмесинин жарандык жигердүүлүктү жогорулатуу боюнча Баткен облусунун жаш тынчтык куруучуларынын биргелешкен демилгелерин өнүктүрүүгө көмөктөшүү эки долбоорунун алкагында ишке ашырылды. Дебаттык турнирдин башкы максаты жаштарды коомдогу көйгөйлөрдү талкуулоого тартуу, жалпы абалды жакшыртуу үчүн чечимдерди жана аракеттерди кабыл алуу үчүн жаштар дискурсун түзүү. Турнирдин катышуучулары коомдук мүнөздөгү маселелерди талкуулашты. Анда жаштардын социалдык чөйрөдөгү ролу тууралуу темалар козголду жана өздөрүнүн идеялары менен ыкмаларын сунушташты. Турнирге Баткен облусунун бардык аймактарынан келген 24 жаш командада 60 өкүл катышты. Анын ичинен дебатка катышкандар 22 команда болду. Ар биринде 2ден болгондо 44 дебатчы ойноп атат. Андан сырткары көрүүчүлөр бар, менторлор бар. Жалпы 60 киши. Бул 60 киши Баткен областын Кызылкай шаарынан Сүлүктү шаарына чейинки аралыктагы район шаарлардан, Сүлүктү шаарынан, Кадамжай районунан, Кадамжай районундагы айылдардан, Баткен шаары, Баткен району, Лелек району, Разаков, Сүлүктү шаарларынан келип, жалпы 13-14 билим берүү мекемелеринен студенттер, анан жогорку класстагы окуучулар келип катышып атат. Бул долбоор ар жыл сайын башталып, жыйынтыкталып, анан кийинки жыл дагы уланып кетет. Бул долбоордун максаты ошол жаш тынчтык куруучулар деп өзү айтып аткандай ошол тынчтыкка чакыруу, ошонун ичинде окуучу студент жаштарыбызга дебат искусствосун үйрөтүү. Эгер биз облустук турнирден жеңүүчүлөрдү аныктап турган болсок, биз жакынкы айларда жеңүүчүлөрдү республикалык турнирге алып барганды ниет кылып атабыз.